Алатоо 24 каналынын түз эфирин кечимес программасы улантат. Саламатсыздарбы. Студияда Венера Осмокеева. Бул сааттагы чыгарылышыбызда Кыргызстанда өтчү ааламдык акбата бүткүл дүйнөлүк руханий форуму тууралуу сөз кылабыз. Бизде конокто Кыргыз жолу коомунун төрагасы Кадыр Кошалиев жана Кыргыз эл касиети академиясынын негиздөөчүсү Шашыналы Кабатеген агайлар келип отурат. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, кош келипсиздер биздин студиябызга. Кадыр агай, эми ушул уюштуруу комитетинин төрагасы катар айтсаңыз, негизи эле бул иш-чаранын маани, маңызы тууралуу июнь айынын этегинде пландап жатыпсыздар, э? Негизи эмнени көздөйт бул иш-чара, ошо тууралуу кеңири маалымат бере кетсеңиз. Бизде көп нерсе өзгөрүп баштады, туурабы? Конституциябызды өзгөрттүк, президентти өзү жаңы шайладык, президенттик башкарууга өттүк, андан кийин бир топ жарлыктар чыгып атат. Айрыкча жана инсандын руханий адеп акылактык өнүгүүсү боюнча биринчи указ деле ошол көбүрөөк материалдык нерсеге караганда руханий нерсенин баалуулугу жөнүндө, жеке кызыкчылыкка караганда жалпы элдин коомдук кызыкчылык жогору турушу керектиги жөнүндө дүйнөдө баягы баланс бузулганда ошону кайра орнуна алып келүү аракети жүрө баштады Кыргызстандачы. Анан ошол документтердин негизинде бир идеологиялык багытта концепция да кабыл алынды. Биз ушул акыркы мезгилде мамлекеттик деңгээлде жүрүп жаткан иштердин ишке ашыруу механизми көп учурда чала болуп калат да. Ошол механизми деп да айтсак болот. Президент жанагы конституцияга кол коюп жатып кыргыз ааламы деген бир эки сөздү айтты да. Бул өзү чын эле өтө чоң түшүнүк, кыргыз ааламы деген. Биз ошондуктан ушу айтылгандардын негизинде бир үч күндүк бүткүл дүйнөлүк ааламдык акбата руханий форумун өткөрүү жөнүндө мындай коомчулук кеңеши, аксакалдар менен кеңешип ушундай бир чечимге келип отурабыз коомчулук тарабынан. Бул сунушту биз чын айталы көп жылдардан бери эле даярдык көрүлүп келген. Анан бийлик менен дагы кат аркылуу макулдашуу болуп, негизинен идея максаты тилеги жакшы экен деп бийлик тараптан колдоого алып, анан азыр уже жигердүү иштер жүрүп атат. Бүгүн эле кабар агенттигинен бүтүндөй кыргыз коомчулугуна маалымат жыйыны өттү. Сиздерге чоң рахмат чакырганыңыздарга. Анан маани мазмуну жөнүндө деп атпайсызбы? Дүйнөдө бир эң чоң абройлуу 9 илимий борбор бирдей жыйынтык чыгарышты да. Орусча айтканда квантовый переход состоялся дейт. Кванттык өзгөрүү. Мындайча айтканда дүйнөдө чоң бир өзгөрүүлөрдүн боло тургандыгы жөнүндө фундаменталдуу илим бардык тарабынан изилдеп ошого келишип атат. Ал өзгөрүүлөрдүн болуп атканын өзүбүз деле көрүп атабыз. Ал ар кандай түрдө көрүнүп атат. Саясий түрүндө да көрүнүп атат, экономикалык жагынан да, орус ыркоолор жагынан дагы, турмуштагы бир жаратылыш так болуп аткан окуялар жагынан алабызбы, бардык жагынан. Кээ бир гигант державалардын майдаланып кеткенин көрүп атабыз, кээ бир элдердин өзүнүн бир туруктуулук, сабырдуулугун көрсөткөнүн көрүп атабыз. Демек кандайдыр бир чоң өзгөрүүнүн болуп атканын жышааны көрүнүп атат, азыр эле көрүнүп атат да. Анан эми анан калса азыр ошол дүйнөлүк чоң өзгөрүүлөр жана мен айткандай жакшысы жаманы кошо жүрөт, бул деген көч, бул деген турмуш. Анан деги эле кыргыз эли ар качандан бери качан ар кандай жакшылыктарын бата менен баштаган. Жана ошол бала төрөлгөндө сүйүнчүсүнөн баштап өткөндө аны акыркы сапарга узатууда да кандайдыр бир жөрөлгөлөр коштойт. Андан сырткары ар кандай бир жакшы жышаанды баталайт. Ал тургай чоң казатка, казатка согушка аттанар да дагы кубат дем болсун деп эл баталап жөнөтөт, бата берип. Демек бата кыргызда бул бир чоң күч. Мындай бузулганды түздөгөн, үзүлгөндү улаган, тескери кетип бараткан ишти оңуна оодарган, агына жалгаган бир керемет нерсе да. Анан ошондуктан азыр бул биринчиден кыргыз эли тарых илим көрсөтүп атат. Баягы генеалогия деген илим бар. Гаплотип R1A деген группага киребиз. Бул боюнча айта турган болсок, кыргыз эли дүйнөдөгү эң аксакал эл да. Байыркы эл. Тарыхы бар тереңге кеткен. Бери жагы 15 жыл, 1000 жылдан ары кетет жанагы генеалогия боюнча алганда. Тарыхый документтер боюнча деле кетет ошондой эле. Анан эми ушу элге түшүнүктүү болсун жөнөкөйлөтүп айтканда, бир көчөдө жаш балдар ойноп атса, урушуп атса, бир аксакал жөн эле кыйып өтүп кетпейт, туурабы? Эмне талашыңар, эмне койгула, андай мындай деп жөндөп коет да. Ансыңарындай кыргыз эли ошол бийик
таза тоолордо жашаган, тарыхы тереңге кеткен, байыркы, мындайча айтканда аксакалдык өзүнүн бир жашоо турмушунда баары нарктуу, салттуу жөрөлгөлөр менен жашаган эл, анан ушул өзүнүн бир касиеттүү ак батасы аркылуу жалпы элге кандайдыр бир ынтымак, биримдикке чакырып, аарулукка, тазалыкка, ынтымакка чакырган иш-чаранын болушу бул өзүнө өзү суранып атат да, мындайча айтканда. Анан кийин ошондуктан биз коомчулукта бул маселени элге, аксакалдарга салып көрүп, демилгелүү топ түзүп, бийлик бутактарына да кат жөнөтүп, анан ачык эле буну эл менен кеңешип баштап атабыз. Бул иш-чара Куда кааласа Кыргызстандын баардык аймагында, областтарда дагы шартка жараша колдоолору менен өтөт. Бул 3 күнгө созулат, 21-инен 23-үнө чейин. 21 күнү Суу Самырда башталат. 1 минута кечикпей 21 күнү 13:00 1:00. Эмнеси үчүн ошол Суу Самырды тандадык? Атайын ошол бир күнүдө 1 саат тандадык. Ал эми Суу Самырды биринчиден бийик жер, таза жер, анан бир жерге чогулуп алып туруп баягы аяга декорациянын да кереги жок, жасалган да кереги жок. Биз ошондой чечтик, сахна да курбайбыз, боз үйлөрдү коюп туруп эле ошол жерден табигый элдин өкүлчүлүгүн чогултуп туруп, эми азыркы шартка байланыштуу баягы мурдагыдай элестетпеш керек, 10,000 киши келип анан кийин көтөргөн той деп элестетпеш керек. Буга баягы жан дүйнөсү өзү ушул ишти колдогон адамдар келип катышат деген ойдобуз. Бүгүнкү күндө ушул кыргыз эл биримдиги жана кырк уруу, кыргыз жолу, кыргыз эл касиет академиясы, жети дубанын ынтымагы деген фонд, кыргыз ак бата ордосу деген 20-дан ашык уюмдар коомчулук колдоп атат. Менимче бул элдик демилге менен өтө кызыктуу иш каша турган долбоор деп эсептейм. Жакшы, Шаршынал ага, мына жогоруда Кадыр ага ушул батанын маани маңызына бир аз кыскача токтолуп кетпеди. Өзүңүздөр деле белгилеп кеткенде ошол бата негизи ушул кыргыздардын руханий жүрөлгөсү катары бааланып, баркталып келет илгертен бери эле. Анан сиз ушул философиялык бир маани маңызына дагы кеңирирээк, тереңирээк токтоло кетсеңиз. Рахмат. Могу жараткан, Кудай жараткандан кийин эле буйрук. Андан кийин эле адамдар ошо түз жолго, түз жолду, ак жолду, Кудай буйруган жолду чыкпай, жаңылбай жүрүш үчүн ушу бата деген сөздүн эң улуу уюткусу түзүлгөн экен да, ошол Кудай тарабы менен, Кудай таала менен касиет аркылуу түз байланыштарга мүмкүнчүлүгү болгон касиет дарыган адамдар бата аркылуу бузулуп баратса түздөп, кемип баратса толтуруп, кыз сураса кыз, уул сураса уул, элге кызмат кыла турган эр азамат дагы сурап, ушундай бизде бул баардык биздин манасыбызда, жашоо турмушубузда баардыгы тең бата менен башталып, даже узатып кетип атканда дагы баталап, баардык чеги бата менен жайгарган, бата менен жашоо жүргүзгөн бирден бир баса турса, тамак ичип атканда деле, отурганда дагы, тамак ичип бүткөндө деле, бир жерге чогулса деле, көчөдө басып бараса деле, бирөөнү бир көзүнө жакшы көрүп, жагып калса деле ошого бата берип, ошону ойлонуп, уктаса деле, эртең менен турса деле баталанып туруп, жатарда дагы тынч жатайды. Ушундай элди мынакей көп эле адамдар азыр дүйнө жүзүн көп кыдырып жүрүшөт кыргыздар. Эми айырмасын, өзгөчөлүгүн мына азыр түшүнүп келген заман болду да, ушулчу. Ошон үчүн биздин кыргыз эли өзү эле турушу менен тубаса касиеттүү эл экенин эми аңдап, эми түшүнүп келе атабыз. Анан муну эң биринчилерден түшүнгөн бизден чет элге чыгып кеткендер. Кыйынчылык дейби, башка дейби, ошол изденүүчү, активдүү, ак болсо ак түптүү адамзаты болот экенбиз кыргыздар. Ошол өзүнүн жолун издеп, өзүн издеп ар кайсы чет элдерде жүргөн көп жарандарыбыз бар. Мына ошолордун бирөөсү, демилгечилердин бирөөсү ошолор. Ошолор күчтөнтүп биздин оюбузда жүргөн нерсени, көкүрөктө сактап жүргөн нерсени качан бир аткарсак, качан бир учур сааты келет эле, келсе экен деп ушу жетекчилер баары тең ушу бийликте ошого кошулса экен деп тилеп жүргөн убакта бир ошондой бир жигит келип, ошол күчтөнтүп баардыгыбызды мындай дем берген, күч берген, алга сүйрөгөн ошонун дагы себептекердин бири болду. Вот ошон үчүн мына бата болуп атканы бул ушул эле убакта дүйнө жүзүндө кыргыздардын баардыгы барбаган бурчу калган жок, ошонун баары тең кыргыздардын көкүрөгү ушул батаны, ушул улуулукту самап тилгеп турганы азыр билинип турат да. Себеби ар бир жерде мынакей Кадыр иним айткандай, мынабу оору
нерсе мына согуштар, мисалы үчүн аз жерде дүйнөлүк согуштар болоймо, ондой мондой отурат да, ушул убакта дагы мынакей ушул ушундай адамдар отуруп алып, азыр кванттык физика деп туура айтты. Бул кванттык физика деген бул биздин кайып дүйнө деген ошо кванттык физика да, ошону ниет тилек менен, ошо атабадан келаткан улуулук менен согуш болбосун, башка болбосун деп ушинтип таасир берип атат деп терең ишенетилин да. Философиялык кыскача мааниси менен ушундай деп айтат элем. Кадыр ага, мына бүгүнкү күндө ушул бата берүүнүн дагы, бата алуунун дагы түрдүү ар кандай түрдөгү ыкмалары ар бада да. Негизинен илгертен баягы кыргыздар батаны ыйык деп ыйык тутуп келебиз, бирок бүгүнкү күндө ошол ыйыктыгын канчалык сактап калды дейм да. Себеп дегенде илгери баягы аксакалдар элди нарктаган, салтты каадалаган бир аксакал адам балпайып өзүнүн батасын бергенден кийин артынан бирөө жарымдар коштоп кошо сүйлөп батасын берген эмес да, туурабы? Эң жыйынтыктоочу сөз ошол аксакал алдын сөзү болгон. Азыр болсо кандай? Мындайча айтканда баягы мансабына, дөөлөтүнө карап бата алгандар көбөйбөдүбү? Анан ушул өңүттөн алып караганда да канчалык бул бата ыйыктыгын сактап калды? Аябай жакшы суроо. Мисалы үчүн депутаттыкка аттанганда, президенттикке аттанганда жанына ашып ушундай бир саясат баягы күчөп кетет. Мурда кийинде келесиң, о жөнөкөйдө бата алып атканды эле көрбөйсүң кээде. Кээ бир жерлерге зыяраттап барып калышат. Ошол учурларда да сиз аябай кызык суроо эле атасыз. Бул өзү кыргыздын жашоо турмушундагы өзүнчө бир үлгү иш болгон. Анан ал өзүнүн жер өлгөсү менен болгон. Анан ал ким бата сураган тараптын да, бата берген тараптын да кандайдыр бир жоопкерчилиги болгон. Анан батаны эле баары эле бере берген эмес, бергенге ошого жараша касиет болгон. Бата көй оозунда сөзү бар дегендей, айтканы айткандай, дегени дегендей келген адамдар болгон да. Мисалы үчүн мына куйрукчук ата жөнүндө, саяктай ата жөнүндө жана башка эми бакай ата, кош ата, акпал аталар жөнүндө коелу. Бизде тарыхта кечээки мына жети аке пайгамбардай болгон ушул кишилердин айтканы айткандай, мына Калыгул Олуя, Арстанбек аталар, булардын сөздөрү мисалы Токтогул акын. Токтогул акын мисалы үчүн жөн эле акын болгон эмес ал. Ал эгерде айтканы айткандай, дегени дегендей кээде айтпай эле коелу кимге, кимдир бирөөнү кичине назарынан назарын сындырып коюп тескерээк сөз айтып койгондо кийин тагдыры жакшы болгон эмес Токтогул атанын да. Мисалы назарынан калып калган да, мындайча айтканда. Ошон үчүн мындай улуу киши, батакөй кишилердин оозунда сөзү касиети болот. Сиз айтмакчы, аны базарга, рынокко айландырбаш керек, аны соода сатыкка айландырбаш керек, ал өзү ыйыктык катары кармашыбыз керек. Биз азыр ошол ыйыктык, ошол таза бата болгондо дагы ааламдык ак бата деп, бул бата дагы бир ата, бир адам, бир кишиге, элге да берилиши мүмкүн. Бул жерде атайбыз ааламдык деген эки себеп болду. Жана кыргыз ааламы деген сөз бизге да жакты. Ошон үчүн ушуну карамадык. Экинчиден кыргыз өзү бата тилегенде эле аалам жер тынч болсун, эл ичинде ынтымак биримдик болсун, мал жан аман болсун, ор сыркоодон сырткары бололу дейт да. Биз биринчи ошолорду айтат, анан кийин аягында өзү жөнүндө жөнүндө айтат. Бул өзү кыргыздын пейили ошондой да. Ошон үчүн бул жерде ааламдык деген сөз бул көзгө көрүнгөн, көрүнбөгөн дүйнө, жалпы адамзат. Себеби бүгүнкү күндө кемедегинин жаны бирге дейт. Биз жалпы адам баласы бир дүйнөлөшүүнүн шылтоосу менен бир кыштак, бир айылга айланып калды. Баарыбыз челенип калды тагдыр. Ошондуктан бул руханий иш чара жалпы адамзаттык мааниси бар. Ошон үчүн биз ушундай атадык. Баягы көчмөндөр оюну, ата айтып тургандай оюн, анан ал жерде маданият коштоду да. Бул жолу бул кыргыздын касиети, кыргыздын улуттук философиясы, эс тутумундагы болгон баалуулуктар, ошол макал лакап манас иши кылып дагы элдин эл экенин, журттун журт катары сакталып келгендеги нарктуу жер өлгөлөрү жөнүндөгү маселелер толук чагылдырылган эмес ал көчмөндөр оюнда. Мына ушул окуя көрсөтөт деп ойлойм. Жакшы. Анан бул өзүнүн аты айтып тургандай эле бүткүл дүйнөлүк форум болуп атпайбы? Башка коңшу алыскы мамлекеттердин дагы конокторду чакырып алып? Албетте, бул боюнча азыр атайын чет өлкөлөр менен иштөө боюнча Элмира Токтосунова деген кызы иштеп атат. Мен азыр эле Дүзүнсай Терасава деген япон монах бизде 20 жылдан бери ушул жерде жашайт. Ал киши биздин кеңешчибиз десек да болот. Ал киши менен жолугуп сүйлөшүп
Азыр ушул күнгө карата бир жагы бир 6-7 өлкөдөн келе турган адамдар өздөрүнүн келе турганын билдиришти да. А биздин программабыз боюнча бир 10-15 өлкөдөн расмий катышса, анан азыр онлайн деген жакшы болуп калбадыбы? Дүйнөдөгү биз керектүү ошол руханий илимий лидерлерден, мындай өзгөчө бир ою бар адамдардан онлайн аркылуу кошол деген оюбуз бар. Бир 50-70 тегерегиндеги адам. Баса мен Сусамырдагын айттым, ал руханий батага байланыштуу, ал эми көлдө экинчи күнү уланат. Аскар Салымбеков агабызга ыраазылык билдире кетели, ошо көлдө өзүнүн бир этно борбору бар экен. Дордой номат деген ошол жерде ошол конференция форматындагы иш-чара уланат. Анан аягында эки документ кабыл алынат. Бул тынчтык жана биримдик манифести, анан жалпы дүйнө элине кайрылуу сыяктуу да. Эми бул иш-чарага президенттин катышуусу жөнүндө маселе бизде азыр сценарийибиз боюнча бар, эми аны ууга келгенде көрөбүз. А каржы маселеси кандай? Каржы боюнча жакшы айттыңыз, мынакей жана айткандай ушул иш башталганда эле Кубат Мамытов деген ишкер жигит, өзү биздин кесиптеш журналист 100 000 сом коюп ошол ишти кыймылдатты десек болот да, кыймыл аракетти. Ал эми кечээ мына Аскар Салымбеков агабыз болсо көлгө ысык көлдөтө турган иш чараларыбыздын дээрлик бардыгын өзүнө алгандыгын жарыялады. Кечээ мына Шаршаналага 100 адам чогулдук, кеңеш курдук, эл сомдон атайын эсеп чот ачылды. Элдер азыр өзүнүн салымын кошуп атат. Анан жана айтылгандай бул дүйнөдөгү диаспоралар бар да, кыргыз, Россия эмес, бүт дүйнөдөгү ошолор азыр колдоо көрсөтүп, биринчиден материалдык дагы, экинчиден бул иш-чара бир эле Кыргызстанда өтпөйт. Бүт областтарда, андан сырткары чет өлкөдөгү кыргыз диаспораларына таянып, башка өлкөлөрдө дагы ушул эле иш-чараны колдоого ала турган сценарий боюнча кетип атабыз. Менимче бул дүйнөлүк масштабта өтө турган өтө кызыктуу долбоор деп эсептейм. Жана биринчи эле ушул маалымат кетери менен буга карата кызыгуулар, телефон чалуулар болуп аткандыгынан байкап атабыз. Бул өтө зарыл учурунда көтөрүлгөн маселе экен. Шаршаналага мына бүгүнкү күндө ушундай иш-чараларды кыргыздын өзүнө гана баягы таандык болгон руханий бир адеп ахлактык көрөнгөсүн көтөрүү, жогорулатуу максатында өткөрүлүп атат да. Мына сиз бул иш-чарадан кандай бир жыйынтык күтүп атасыз эми? Биз мынабу мен өзүм мындай кесиптен бияк өткөнө бир 10 жыл 11 жылга кетти ушул руханий жакачы. Бул биздин мындай жашоо, күнүмдүк жашообузга айланган, бизге окшогон ушундай адамдар көп да. Ошондойлор бар. Ушу бата айтып жүргөн бир кишибиз бар, уже 12 мамлекетке барып келген. Башка элдер батанын маани маңызын сурашып ушундайлар көбөйүп келатат да. Анан биздин кыял, биздин ниет, биздин тилегибиз ушул болчу. Ушу качан бир ушул бардыгына жанагы кадыр айткандай шайлоонун алдында эле бата сурап анан жумушка келгенде эле токтоп калбастан, мына жана мурун айтып өтпөдүмбү, бул нерсенин батанычы, батаны тереңдигин, улуулугун түшүнүп ар дайым чоң ишти баштайсың, кичине ишти баштайсың, эмне максат койсоңуз ошону бата менен баштап, бата менен кара жыйынтыкта ыраазычылык айтып турса, ошондо биз жана азыркы квантовый переход деген жана 9 дүйнөбүз айткан нерсе ушул экен да, ушул чындыкка өтүш ушул экен да. Чындык көкүрөктөн болот экен, бата только көкүрөктөн болот. Көкүрөк менен абадан байланыштыруучу адам да, ошону баалап таанытуучу адам бата дейт да, ошону батакөй дейт да. Мына ошол нерсеге биз абдан ырахатталып сүйүнүп атабыз. Тим элечи, бул мындай керемет чындыгында мына ушуну жакшынакы аткарып кетсек, ушунабыз бийликке Кудайга шүгүр баардыгы чындыгында азыркы бийлик муну толук көкүрөгү менен түшүнөт деп ойлойбуз да. Мына ушулар кошулса чындыгында жана дүйнө жүзүндөгү баардык адамдарга биз кыргыз ушунубуз менен, ушул өзгөчөлүгүбүз менен гана үлгү боло алат экенбиз, бириктирүү күчүбүз менен. Биз революция менен башка менен үлгү боло албаганыбызды көрсөттүк. Эми муну менен даана үлгү болобузга ушу көзүбүз жетет да, биз руханий жолдогу адамдар ушуну терең түшүндүк. Жакшы, бизге берилген убакта соңуна келип барып атат. Кошумчалайсызбы? Эки ооз сөз. Мен ушул иш чара боюнча диний аалымдар менен, аксакалдар менен кеңешип, анан алардын ойлору байкап атам да. Ушул иш чара аркылуу бизде азыр коом аябай бөлүнүп кетти да. Түйүндүк, түштүк, НПО, партия, тигил, бул жана башка, бай, кедей дегендей. Анан кызыл, кара, ага башка саясатчысы жөнөкөй. Ушунун бардыгын элди, кыргызды өзү эки нерседе биригип келет экен буга чейин. Бир жамандыкта, бир жакшылыкта. Мына Баткен көрсөттү, эми ушу жакшылыкта Куда кааласа биригип, мындай айтканда кээ бир кемчилдиктерибизди өткөн
barak katarı cevap, canı baraktan biz dünya eline ülgü olup ıntımak birimdikte şunday ulu elekenimizde uşul ruhani işçara arkılı eğer de jalpa damzatka öz dengelinde bir alsak uşul cörölgülörüz arkılı. Anda sözsüz biz özü üstün turmuşuz doğduğunu da. Gerek olsa jalpa damzatın takdırına da tasir eteviz de öyle. Serge rahmat. Karajatmen ekili o sözde buna bugünkü şu mümkünçülükten faydalanıp uşu batalanam degen. Özüme aldığa batalam degen. El jurttan dünyalık maçtapta batalam degenler özlerinin kolundan gelgen koşumçasın, boy koşumçasın, kolda olsun, başka koşumça kolda olsun. Koşup batalansa bolat da. Şu nerse. Jakşı, rahmat, razıçılık sizlerge anda işinizderge iyilik. Rahmat sizlerge. Geçemestin bu sattagı çıkarılışında Kırgızstanda ötü aalamdık Akbata bütkül dünyalık ruhani formu turalı söz kıldık. Bizde konukta Kırgız Jolu Komunun törögасы Kadır Koşalyev jana Kırgız El Kasiyeti Akademiyasının негиздөөчүсү Шаршыналы Кабатегин болду. Берүүнү болсо мен Венера Осмокеева алып бардым. Биз менен болуңуздар.